21 ноябрь 2020 жыл авто рынок Рьем. Бул чыгарылышта биз дагы немец унааларын тартканды улантабыз. Биз баштадык туугандар. Ушул BMW үлгүсүндөгү автоунаадан баштайлы. BMW E39-чу кузовтагы 4300 доллар баасы. 0501-00-55-51. Коробка механика, жылы 2001. Mercedes-Benz 210, жылы 97. Уна от алды азыр туугандар. Басын айтыңыз. Бас 2800. 2800 доллар болор басы. Коробка, автомат, объем канча? 3.2. Объем 3.2. Пробег канча болуп калды? Пробег 3 круг. 3 круг, э? Но номерди айтыңыз. Машинанын номери. Өзүңүздүн номериңизди. 0706 88 97 02 88 97 02. BMW 39-чу кузовтагы 5800 доллар. 0703 80 22 45. Коробка автомат. 2001 жылы чыгарылган. Расход 7-12 литр. Audi A6 жылы 94. 2-3 объем. 0555 41 42 37. Баасы 300 000 сом. Коробка механика, 2-3 объем. Subaru Forester жылы 2000, 2 объем, 3600 доллар. 0707 41 52 52. Коробка автомат. Toyota Camry жылы 2003, баасы 7400 доллар. 0702 55 22 23. Коробка автомат. Расход 10-13 литр. Mercedes. Урматтуу катталуучулар, буйруса биздин YouTube каналыбыздагы катталуучулардын саны 200 000 катталуучуга жеткени калды. Бардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми бул футболкага ушул жазууну жазып берген Print KG, астыдагы экранда турган телефон номерге байланышыңыздар. Сиздердин каалагандай өңдөгү, түстөгү футболкага же болбосо спортивка, толстовкага ушундай жазып берет, алдына артына каалаганыңыздай кылып. Instagram баракчасы болсо Print KG. Мен аны дагы экранга калтырам, ошол жака катталып алсаңыздар болот. Ал эми жер жерлерге жеткирип берүү бар. Биз Print KG'ге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиз унааңызды реклама кылам, сатам десеңиз, анда ушул номерге байланышыңыз. Ушул номер Бишкек Кабар YouTube каналынын номери 0508 160 350. Mercedes-Benz 124, баасы 165 000 сом. 0702 111 123. Коробка автомат. 2-3 объем. Volkswagen Polo. Пробег 303 000 км, жылы 2002, келишим баада 0554 88 55 03. Golf 2, жылы 91, 1.8 объем моно.
Баасы 130 000 сом 0709 653 192. Passat B4 Universal жылы 96 1.8 авион моно 170 000 сом 0501 89 44 78. Коробка механика. Audi A6 жылы 2024 объем 4100 доллар. Коробка автомат 0555 32 31 39. Жылы 2001 BMW. Баасы 5700 доллар 0706 62 66 66. 3 объем, коробка, автомат. Honda Odyssey. Баасы 3800 доллар 0703 08 80 88. Жылы 2003 объем. Mercedes Benz 5300 доллар 0504 66 06 01 дизел. Коробка автомат, пробег 186859 километр. Жылы 2003, 2-3 объем, черный кожаный салон. Passat B3, универсал, коробка механика. Жылы 90, 1.8 объем, 200 000 сом, 0555, 61, 99, 61. Golf 3 универсал, коробка механика, жылы 96, 67 объем, расход 67 кечересіздер, 130 000 сом, 0703, 78, 78, 95. Срочно сатылат, салонын тартып көрсөтөлү. Болор бас канча байке? Я. 120 000 сом. Болор басы 120 000 сом. Абалы идеал Mercedes Benz 210. 5,5 000 доллар. 0700 28 11 72. Жылы 2001, 3-2 объем, коробка, автомат. Кожаный салон. Deu Kalos, жылы 2003, коробка автомат, 1.5 объем, расход 67, баасы 3600 доллар, 0505, 44, 22, 81. Honda CR-V, жылы 96, коробка автомат, 2 объем, расход 10-11 литр, срочно сатылат, баасы 4200 доллар. 0505 44 22 81. Subaru Forester срочно сатылат. Баасы 4200 доллар. Газ. Жылы 2003. 0707 31 29 31. Кечире сиздер туугандар, газ же бензин экенин мен билбейм. Адашып айтып алдым.
Toyota Camry. Коробка автомат. 0706 22 72 72. Баасы $3000. Жылы 97. Американец. Passat B4. Пробег 162 000 км. Жылы 95. 1.8 объем. Баасы 205 000 сом. 0509 04 09 90. Коробка механика. Моно. Ассалому алейкум. Болор баасы канча байке? 190 000 сом. Болор баасы 190 000 сом. B4 универсал. Audi A6. Жылы 92, 2.6 объем, электропакет, климат контроль, 0704, 41, 18, 12. Баасы $2400. 2.5 объем.